Саламатсыздарбы? Мен Республикалык ден соолук чоңдоо борборунун түштүк филиалынын жетекчиси болом, Муратова Жанат Канатым. Мен сиздерге ушул изоляция учурунда кантип тамактануу, кантип туура тамактансак биз ар кандай оорулардын алдын алабыз жана сергек жашайбыз. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бергим келип жатат. Азыркы коронавирус капталып пандемия болгон учурда ушул калктын карантин учурда, изоляция болгон учурда кандай тамактануу керек? Ошол жөнүндө айтып кетким келет. Карантин учурунда туура тамактануу өтө маанилүү деп эсептейм. Анткени биздин туура тамактануубуз менен иммунитетибизди көтөрүп, ошондой эле ар кандай жугуштуу жана жугуштуу эмес оорулардын алдын алууга жана бөгөт коюуга жакшы жардам берет. Биздин туура тамактанууда мурдагы эле биздин тамактануубузду өзгөртпөшүбүз керек, ошол эле жеген тамактарыбызды эле улантышыбыз керек. Просто ар бир тамактанууда ар бир үй бүлө өзүнүн үй бүлөсүндө болгон режим, тамактануу режимин түзүп алыш керек да. Бул тамактануу режиминде ар түрдүүлүктү эске алыш керек. Тамактанууда маселен биз туура тамактан десе, көпчүлүк эле ушул эрте менен нан менен чай ичип, же болбосо абедте кичинекей бирдемени шамшынып, анан кечке маал ысык тамактарды жешип алат. Ошону туура тамактануу деп ойлонушат да. Бирок бул туура тамактанууга кирбейт. Туура тамактанууда ар түрдүүлүктү сөзсүз болуш керек да. Сиздерге айта кетсем, биринчи бөлүгү бул дан азыктары менен тамактануу, экинчиси майда мөмө чемелер менен, мөмөлөр менен, жемиштер менен тамактануу, төртүнчүсү бул шириндиктер, аз өлчөмдө шириндиктерди пайдаланыш керек. Айта кетсем, мөбө жемиштер менен тамактанууда биз азыр базарларда сатылып атат помидор, бадырым, редиска, ошондой эле картошка, ошондой эле өсүмдүктөрдөн петрушка, райхан чөптөрү, ошондой эле кашниш чөптөр менен кошулуп, ар түрдүү болуп салат жасап даярдап жесе жакшы болот. Бул өсүмдүктөрдө, мөмө жемиштерде булардын составында көбүнчө витаминдер менен, ошондой эле микроэлементтер камтыган. Ошол микроэлементтер менен, витаминдер менен организм камсыз болот. Андан кийинки туура тамактанууда биз дан азыктарына клетчатка составында, азык-түлүктүн составында клетчатка бар өсүмдүктөрдү пайдаланышыбыз керек. Булар көбүнчө дан азыктары болуп кетет. Дан азыктарына бул буурчактар, дан азыктары, ошондой эле күрүч менен тамактанса болот, гречка, ошондой эле жүгүрүдөн жасалган дан азыктары, сулуудан жасалган дан азыктарын пайдаланса жакшы болот. Анткени бул дан азыктары биздин организмибизге тамак сиңирүүгө дагы жакшы жардам берип, бул организмди ток кармайт. Ток кармап, ачта тамактанып алуудан дагы алдын алат. Туура тамактануунун үчүнчү бөлүгүнө болуп, эт менен эт азыктарын көбүнчө пайдаланганда куурубай пар түрүндө бышырып, же болбосо кайнатылган түрдө этти пайдаланса жакшы болот. Этти бирин өзүн эле пайдаланбастан дан азыктар менен чырадагай этип тамак даярдаса дагы абдан ден соолукка жакшы таасирин берет. Андан кийин сүт жана сүттөн жасалган азыктар. Төртүнчүдөн айтып өтсөк, бул дан шириндиктер болуп эсептелет, бирок шириндиктерди азыраак өлчөмдө пайдаланыш керек. Анткени шириндиктердин составында көп өлчөмдө сахар болгон үчүн бул сахар организмдеги зат алмашууларын бузуп келет да, ашыкча салмакты алып келет. Ошол себептен бул шириндиктерди азыр үйдө печеньелер, торттор, пирожный, ошондой нерселерди азыраак жегенге аракет кылыш керек. Бул туура тамактанууга тузду пайдалануу дагы өтө маанилүү. Тузду көп пайдаланбаш керек. Тузду бир суткасына 5 граммдан ашык эмес туз пайдаланышыбыз керек. Бул тузду тамак даярдаганда аз өлчөмдө салышыбыз керек. Мындай салаттарды мөмөлөр менен, ошо жемиштер менен салат жасаган учурда тузду кошпой эле лимон ширеси менен, же болбосо өсүмдүк май менен азыраак өлчөмдө кошуп салаттарды жасап, тузду кошпой эле жасап жей берсе болот. Тузду бир суткасына 5 граммдан ашык эмес туз пайдаланышыбыз керек. Тамак даярдаган учурда мөмө жемиштерди тазалап жууш керек. Тамак даярдарын алдында сөзсүз түрдө 20 секунддон кем эмес колду самындап жуушубуз керек.